Көңіл бұрғыла. Бұл мазмұн ашық бұлақтардан чоғылтылған маалыматтарды қамтиды. Авторлар жана алып баручу ушул фактыларға ғана таянып, қармандарға жана алардын аракеттеріне терс баа беришпейт. Адахан Мадумаров қарнайыз. Ал көз ачықтығы эле кылыптыр. Эми ал кишини билебиз барыбыз эле. Тилекке каршы биз эч нерсе таба алган жокпуз. Акыркы күндөрдө чет өлкөлүк досторум менден президенттикке негизги талапкер жөнүндө көп сурашат. Мен аларга ишенимдүү жана иш билги адам катары билбейм деп жооп берем. Ошондо мен балким биздин калкыбыздын 90% болжол менен мен сыяктуу эле кабардар экендигин түшүндүм. Андыктан биз бул боштукту толтурууну чечтик. Талапкерлердин ар бирин изилдеп, эмесе алар жөнүндө мүмкүн болушунча кыска жана деталдуу сүйлөшөлү. Бул чыгарылышты биз Адахан Мадумаров карнайбыз. Эмесе кеттик. Адахан Мадумаров. Жаш курагы. Ал 55 жашта. Президенттикке туура келе турган жаш. Албетте тулпар эмес, бирок күчтөн да тая элек. Баса ким бирөөгө кызык боло турган болсо, зодиак белгиси балык. Кайсы жерден? Ош облусунун Өзгөн районунан. Жакшы эле. Активдүү электораттары жана мигранттардын көпчүлүгү негизинен ошол жактан. А биздин билишибизге караганда, ал ошолорго чоң басым жасайт. Ишенет. Жумушу жагынан алсак, Мадумаровдун эмгек жолу узак. Ал мамлекеттик катчы, Жогорку кеңешинин төрагасы, Коопсуздук кеңешинин катчысы, Түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешинин катчысы, басма сөз жана маалымат министрлигинин референти, гезиттин башкы редактору, Улуттук телерадио компаниясынын балдар жана жаштар программасынын башкы редактору. Ошондой эле ата журт саясий кыймылынын тең түзүүчүсү. Ошондой эле сиңирген эмгеги үчүн Орусиялык медалы, Жазуучулар союзунун алтын калем сыйлыгы жана КМШ ассамблеясынын Древо дружбы алтын медалы сыйлыктар бар. Кандидат эмес эле ардак тактасы го. Кыскасы, түшүндүңөр да. Тажрыйбасы мол. Эми ал кишини билебиз баарыбыз эле. Мадумаров жөнүндө билимдүү адам катары уламыштар айтылып жүрөт. Кезинде ал Твер мамлекеттик университетинин тарых жана коомдук илимдер бөлүмүн, ошондой эле Кыргыз улуттук университетинин юридикалык факультетин аяктаган. Жалпысынан тарыхчы жана юрист. Бизде соттук укуктук жаатта олуттуу көйгөйлөр көп. Жана Кыргызстандын акыркы 30 жылдагы тарыхын эле алып көрсөк, жумшак айтканда деңгээли белгилүү эмеспи? Кесип тандоо жагынан ал көз ачыктык эле кылыптыр. Ал эми социалдык долбоорлор боюнча тилекке каршы биз эч нерсе таба алган жокпуз. Үй бүлөлүү, бойго жеткен эки уулу бар, Нурмухаммед жана Динмухаммед. Анын үй бүлөсүнүн ар намысына шек келтирген байланыштары байкалган жок. Биз издейбиз деп акыры таптык. Көрсө, Адахан Мадумаров өтө профессионалдуу спортчу экен. Ал тургай, ал азыр дагы тынбай спорт менен машыгып, өзүнүн дене түзүлүшүнө кам көрөт. Анткени бильярд бул өтө олуттуу спорт жана бул жерде тынымсыз машыгуу керек. Өзүн өзүн өнүктүрүү жагынан албетте Мадумаров азамат. Тарых жана орус поэзиясы боюнча алдына ат салдырбайт. Адабий кечелерде Пушкиндердин ырларын окуйт, эне тилинде да ыр жазат. Бүтүн Кыргызстан партиясынын гимнин автору. Бул чынында эле укмуш. Кайсы тилдерде сүйлөйт? Бул жерде Мадумаров баарын таң калдырды. Көрсө, Адахан Мадумаров полиглот экен. Ал кыргыз, орус, казак, өзбек жана англис тилдерин билет. Бул сапаты дагы ага артыкчылык алып келмекчи. Бир четинен бул жерде туугандардын тиешеси жок дейбиз, бирок биздин аткаминерлерде өздөрүн мүлктөрүн үй бүлө мүчөлөрүнө каттаган адаттары бар эмеспи? Бул жагынан алып караганда Мадумаров такыр эле кызыксыз экен жана анын үй бүлөсү тууралуу эбегейсиз бай азияттар аттуу тасманы тартууга болбойт. Анын туугандары жөнөкөй эл катары эле жашашат. Ал эми Мадумаров менен анын үй бүлөсүнүн кыймылсыз мүлктөрү так эле өзүнө ишенген орточо кыргыз соодагерлерине барабар. Биз анын кандай мүлкү, автоунаалары, батирлер жана үйлөрү бар экендиги жөнүндө кеңири жазмакпыз. Бирок өтө чектен ашкан эч нерсесин таппадык. Красавчик. Салык декларациясы Мадумаров 2010 жылдан бери саясий кызматтарды ээлебегендиктен салык декларациясы жок. Соттолгон эмес. Саясий фигуранттар эстрада жагынан болбосо дагы жылдыздай эле эсептелинет жана өздөрүн таанытуу максатында мезгил-мезгил менен хайпабайт этип турушат.
Кыргызстан кыргыздар үчүн 2008 жылы Мадумаров Кыргызстан кыргыздардын үйү, калгандары квартиранттар деп айткан. Бирок андан кийин Мадумаров журналисттер мени туура эмес түшүнүп алды деп жарыялаган. Жаңгак кап. Мадумаров спикерлик кылып турган мезгилде Жогорку кеңештин жыйындар залын контрабандалык жаңгак дарагы менен жасалгонун сунуштаган. Анткени чет элдик конокторду кабыл алуу уят деп эсептеген. Мына ушундан соң ал спикерлик постунан ажыраган. Корона жаңжалы. Адахан Мадумаров ушул жылдын июль айында дарыгерлер убада кылган 200 000 сомдук жөлөк пул алыш үчүн коронавирус менен оорумуш болгон дарыгерлердин саны көбөйдү деген шумдукту билдирүү жасады. Буга жооп кылып дарыгерлер Мадумаровдон кечирим сурашын талап кылышкан. Акаев менен Бакиевди өлкөгө кайтарам. Бир аз убакыт мурун Акаев жана Бакиев жөнүндө сураганда Адахан Мадумаров жайбыраттык менен «Мен Акаев менен Бакиевди Кыргызстанга бардык суюрмат менен кайтарып берем» деп жооп берген. Эгерде бул какшык болсо, анда кечиримдүү. Талас жерлерин сатуу. 2008 жылдын башында Жогорку Кеңеш бир кезде Казакстанга кеткен мамлекеттик чек аранын талаштуу тилкелери боюнча маселе көтөргөн. Жердин жалпы аянты 400 гектардан ашат. Анын себебинин бири Адахан Мадумаров Жогорку Кеңештин төрагасы болуп турган кезде 2008 жылы апрелде мыйзамдаштырылып, тиешелүү документтерге кол коюлгандыгы. Каркыраны сатуу жана Малабаев менен байланыш. Каркыра жайлоосун коңшу Казакстанга өткөрүү боюнча келишимди 2008 жылы Адахан Мадумаров башында турган парламентте ратификацияланган. Позитив, хайп-хайпы менен бирок оң жактардагы арбын эмесе Адахан Мадумаровдун пайдалуу жактары. Биздин мигранттарга узак мөөнөттүү колдоо. 2006 жылы Адахан Мадумаров Россиядагы диаспора жетекчилери менен жолугушуп келет. Жолугушуудан кийин мекендештер мамлекет эмгек жана мигранттардын маселелерин жана көйгөйлөрүн чечүүдө реалдуу жардам көрсөтө баштагандыгын белгилешти. Авторитаризмдин сынчысы. 2018 жыл Жээнбеков менен мамлекеттик резиденцияда болгон жолугушууда ал бийлик элдин ишенимин кайтармайынча ал эч качан өз программасын ишке ашыра албайт деген ойду тайманбастык менен бетке айткан. Экология боюнча күрөшүүчү. 2 жыл мурун Кадамжай районунун Майдан айылынын тургундары менен биргеликте Адахан Мадумаров иштеп чыгуучу компаниялардын өкүлдөрүнө цианиттерди колдонбой турган жаңы технологияларды киргизген. Жээнбеков менен Атамбаевди элдештирүүчү. 2019 жылдын июль айында ал улуттук баатырларды, жазуучуларды, академиктерди жана аксакалдарды четте турбоого, учурдагы жана мурунку президенттерди элдештирүү үчүн ортомчулук кылууга чакырган билдирүү жарыялаган. Россия менен стратегиялык союздаштык. 2020 жылы Мадумаров кош жарандык маселесин көтөрүп чыккан. Анда өлкө Россия менен кош жарандуулук жөнүндө мыйзам кабыл алса, анда Кыргызстандын жарандары үчүн жакшы болот деп айтылган. Кыскасы, кемчилигине карабастан позитив дагы жетиштүү. Эгерде сиздер бул кандидат тууралуу кенен маалымат алгыңыздар келсе, анда ал Facebook'а катталган, башка жакта жок. Азырынча Мадумаров биздин рейтингди жалгыз жетектөөдө. Албетте биздин кийинки талапкер пайда болгонго чейин, андан кийин кезекти өзүн астафырла кудай деп атап алган, стереотиптердин бороону болгон жана коронавирустун буйрукчусу деп аталган Арстан Алай. Ким экенин кийинки сериясын өткөрүп жибербеңиз жана сөзсүз түрдө биздин каналга катталып, лайк коюп жана коңгуроону басыңыз.